НТС телеканалынын түз эфирин жаңылыктар маалымат кызматы улантат. Студияда Алтынбек Бедилов. Саламатсыздарбы? Каракол шаарында 2 жаштагы наристенин өлүмү боюнча милиция иликтөө жүргүзүп жатат. Дарыгерлердин айтымында бала пневмонияга кабылгандыктан өпкөсүнө суу толуп, ал өйдү жакка берип кулагынын түйүгү көрүп алган. Бирок врачтар азырынча бул тууралуу расмий корутунду бериши элек. Ал эми баланын ата энеси 2 жаштагы Арсландын эч кандай оорусу болбогонун, ошол күнү бала бакчага дени сак жеткирилгенин айтышууда. Алар наристе бирөөдөн сокку жеген же катуу жыгылган деп шек санап жатышат. Мындай айыптоону бала бакчанын жетекчилиги четке какты. Ата эне шаардык милицияга арыз жазган. Азырынча кылмыш иши козголо элек. Тартип сакчылары соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгын күтүп жатышат. Балам көк ала, тырмагынан бери көк ала, оозу көк ала, уже тиштеп салыптыр, эч ак эле эмес. Тили тиштеп салыптыр. Просто балам садиктен каралбай калган, бир саат каралбай калган, сонун кеткен, эч жери ооруган эмес, эч жери ооруган эмес. Ал жөтөлдө не может быть комага түшүп калган, жөтөлбө этпей эле болчу. Ал жөтөлдү деген сөз, билбейм, ал калп эле сөздү. Нянкасы терезе сүртүп жүргөм дейт, бир пол жууп жүргөм дейт, ушинтип атат да. Билбейм анан калган. Менин жардамчым Чаптарова, эже бала кыйналып атат деди. Мен аптаптыктап спальняга балдар уктачу бөлмөгө чуркап барсам бала кыйгачынан жатыптыр. Көзү көгөрүп бара жатыптыр да. Ошентип эмеге жеттик, больницага аякка кирип эле приемныйга бердик баланы. Жумуш убагында каза тапкан көчө шыпыруучунун жакындарына компенсация төлөнү берилет. Ошондой эле мекеме тарабынан маркумдун жакын туугандарына материалдык жардам көрсөтүлөт. Бул тууралуу тазалык муниципалдык ишканасынан билдиришти. Кече күнү Бишкекте көчө тазалап жүргөн аялды катуу ылдамдыкта келе жаткан унаа сүзүп кеткен. Жабырлануучу алган жаратарынан улам ооруканага жетпей көз жумган. Кырсыкка күнөөлүү делген айдоочу кармалып, учурда тергөө амалдары жүрүүдө. Белгилүү болгондой, аял караңгыда жарык бере турган атайын кызгылт сары күрмө кийип, эрежелерди толук сактаган. Акыркы 3 жыл ичинде жол кырсыгынан тазалык ишканасынын 6 кызматкери жумуш учурунда набыт кеткен. Таң заарда шаарды тазалагандардын коопсуздугун ким камсыз кылат? Нурзада Сыдыкбекованын материалында. Бир адамдын өлүмүнө алып келген жол кырсыгы кече 12-февралда эртең менен саат 7-8 чамасында катталган. Бул Абдрахманов көчөсүнө бир аз жете бербегенде жайгашкан аялдаманын тушунда болгону айтылууда. Күбөлөрдүн айтымында жолдун четин шыпырып жүргөн тазалык ишканасынын 59 жаштагы кызматкерин катуу ылдамдыкта келе жаткан Honda Elysion үлгүсүндөгү унаа сүзүп кеткен. Анын кесепетинен оор жаракат алган аял тез жардам унаасында бара жатканда каза болгон. Бул сүрөт Айнур Султаналиева каза болгонго чейин 1,5 саат мурда тартылган. Маркум тазалык ишканасында 2016 жылдын сентябрь айынан бери эмгектенип келген. Анын жалгыз уулу да жакында эле көчө шыпыруучу болуп жаңыдан жумушка орношкон. Бул сүрөттө тазалыктын кызматкери техникалык коопсуздукту сактап, караңгыда жарык берген атайын кызгылт сары күрмө кийип жүргөнүн көрүүгө болот. Муну менен жол эрежесин да бузган эмес дешет тазалык ишканасынын өкүлдөрү. Эженин 1,5 метр жолду шыпырыш керек. Эжеде өзүндө сигнальный жилет деген болгон, светоотражающий сигнальный жилет. Бул даже правила дорожного движения каралганында мындай светоотражающий нерсеге любой водитель должен внимание обращать. Көңүл буруш керек, жерде эмне турат. Хоть знак турабы, хоть кийим турабы, киши турабы, ошол сигнальный жилет менен жүргөндөн кийин любой водитель байкаш керек, сак болуш керек да. Анан бул эми ошол жол эрежесин таза сактабагандыктан болуп калды окшойт. Бир адамдын өлүмүнө күнөөлүү деп шектелип жаткан Honda Elysion унаасынын 44 жаштагы айдоочусу кармалып, машинасы айыптөлөөчү жайга токтотулган. Аталган факты боюнча тергөө амалдары жүрүүдө. Наркологиялык текшерүүдөн өткөн айдоочу спирт ичимдигин ичпегени тастыкталган. 9 жылдан бери көчө шыпырып акча тапкан 55 жаштагы Афас Турсуналиев чындыгында эле алардын жумушу кооптуу экенин, мындан улам жубайын иштетпей койгонун айтат. Анын жумушу эл таттуу уйкуда жатканда, жайында таңкы саат 4, кышында таңкы 6 башталат. Афас Турсуналиевдин айтымында алгач көчөлөрдөгү таштандыны терип, жолдун четин, бордюрдун тегерегин шыпырып, аялдамаларды тазалап шаарды иретке келтиришет. Бирок ал көпчүлүк айдоочулар тазалыктын кызматкерлерине текеберчилик менен мамиле жасап, өмүрлөрүн тобокелге салып иштеп жүргөн түшүнбөгөндөрдө нааразы. Эмне үчүн бул мынау гаишниктер үчүн өтпөйт билбейм. Шопурлар эле жаныма алыс болбойсуң дейт. Алыстан келет, пипилдетет. Жаныңа келип алып пипилдет, ошо туурабы? Эмне үчүн мына мындай рекламалардын баарын эле телевизордон рекламам өткөрөт, ошо эмне үчүн рекламалар болушун айтпайт.
келип алып, анан коюп кете баштайт. Ушундай скорость менен жүрүшөт бул жерде. Туура эмес. Мына кеселимде мына эмелерде күйбөй калат, бири күйбөй. Эми шопурларга чындыгын айтыш керек да, баланча скорость, баландай, саат баланчага чейин иште жумушчулар иштейт. Мына аны жыргаганыштан кийин жүрөбү. Тилекке каршы акыркы 3 жылда Бишкек шаарында эле көчө шыпырып жаткан маалда тазалык ишканасынын 6 кызматкерин машина сүзүп каза болгон. Акыркы жолу адам өмүрүнө забын болгон жол кырсыгы 2016 жылы январь айында катталып, анда 75 жаштагы короз шыпыруучуну унаа коюп кеткен. Анда аял алган жаракаттардан улам ооруканада көз жумган. Эми биз жумуш боюнча мисалы үчүн жаңы жумушка киргенде бизде инструкция боюнча биринчи инструктаж өтүлөт. Убадной деген. Андан кийин каждый квартал сайын ар бир мастер өздөрүнчө инструктаж өттүрөт. Алардын өз журналдары бар, өзүнүн тартиби бар. Эми айта кетсек, азыр эми тиги жол коопсуздугу боюнча биздин айдоочуларга айрылып кетет элем да. Ушу аябай сак болушса, себеп дегенде биздин жумушчулар жалаң тиги шаарды тазалоого аракет кылып өтө оор жумуштар жасашат. Тазалык ишканасынан билдиришкендей, 12 февралда көчө тазалап жүргөндө каза болгон аялдын үй бүлөсүнө материалдык жактан жардам көрсөтүлөт. Мыйзам боюнча жумуш убагында көз жумган кызматкерге мекеме тарабынан маркумдун жакын туугандарына компенсация төлөнүп берилиши керек. Каргашалуу окуя болбогондо Айнур Султаналиева 2 жумадан кийин 60 жылдык мааракесин белгилемек. Нурзат Асыкбекова, Владимир Кубалдиев, НТС. Тажикстанда унга уулангандардын саны 40га чукулдады. Өткөн аптада Тоолу Бадахшан областында 40га жакын бейтап гелиотроптук гепатит диагнозу менен ооруканага жаткырылган. Текшерүүдө алар гелиотроп чөбү кошулган ундан жасалган азыктардан ууланганы аныкталды. Анда адамдын боорунун иштеши начарлайт. Оорунун алгачкы учурларында боору чоңоюп, андан соң сарыкка окшош белгилер пайда болот. Январдын соңунда унга ууланган 19 киши дарыгерге кайрылып, 11 жаштагы бир бала каза болгону кабарланган. Жабыркагандардын көбү Ишкашим районунун жашоочулары. Бул жакка жалпысынан гелиотроп чөбү кошулган 5,5 тонна буудай алынып келинип, анын 2 тоннасын жергиликтүү тургундар пайдаланышкан. Ал эми Ош областынын Кара Суу районунда бешик тойго барган 10 киши ууланып ооруканага түштү. Алардын 4-ү 3 жаштагы наристелер. Саламаттыкты сактоо министрлигинен кабарлашкандай, бейтаптардын абалы орто. Дарыгерлерге кайрылгандар дагы деле болуп жатат. Ооруканада жаткандарга тамак аштан ууланган деген диагноз коюлду. Кайсы азыктан экени анализдин жыйынтыгынан кийин так белгилүү болот. Айрым маалыматтарга караганда, жергиликтүү тургундар өрүктөн жасалган шербеттен ууланышы мүмкүн. Бүгүн Бишкекте Доронбек Садырбаевди эскерүү кечеси болду. Анда автордун Даанышман деп аталган 5 томдук китебинен бет ачары өттү. Иш чарага депутаттар, акын жазуучулар жана бир катар чыгармачыл адамдар катышты. 5 томдук эмгек Садырбаев атындагы кайрымдуулук фонду тарабынан басып чыгарылды. Белгилүү кинорежиссер, акын жана прозачы, коомдук ишмер Доронбек Садырбаев 1939 жылы Нөөкөн районунун Апыртан айылында туулган. 1995 жылдан 2008 жылга чейин Жогорку Кеңештин депутаты болгон. 70'ден ашык даректүү, 16 көркөм тасманын, 8 китептин автору. Кыргыз эл баатыры, кыргыз эл артисти Доронбек Садырбаев 2008 жылы 28 майда каза болгон. Сиздер азыркы саатка алынган жаңылыктар менен тааныштыңыздар. Алдыда аба ырайы тууралуу маалымат. Саламатта туруңуздар.